Нарын облысында иш сапары менен болгон премьер-министр Темир Сариев тоол өрөөндөн социалдык экономикалык абалынан кабар алды. Анын пикиринде Теңиртоо жергесиндеги ресурстарды толук кандуу пайдалануу менен киреше табууга кеңири мүмкүнчүлүктөр бар. Өкмөт башчы кайсыл объектилерде болду жана кандай маселелер чечилди? Кененирээк аймактык кабарчыбыз Белекбай Шеримбековдун репортажы. Иш сапарынын башында Айтылуу Соңкөл жайлоосундагы малчылар менен жолугушкан премьер-министр Нарын шаарына карай багыт алып, Бишкек-Торгорт жолундагы курулуш жумуштарына кызыкты. Бактыга жараша, эл аралык мааниси бар бул объекттеги аракеттер дурус. Мисалы, быйыл эле 60 чакырым жолго асфальт төшөлүп, ары бери каттагандар бир катар кыйынчылыктардан арылышты. Анткени эң татаал делинген Карамкур капчыгайындагы 20 чакырым жолду бүткөрүүнүн келерки жылга калтырылышы көпчүлүктү кызаалат кылууда. Премьер-министрдин айтымында, баары тең белгиленген график негизинде жүргүзүлүүдө. Ага ылайык Бишкек-Нарын Торгорт жолу толугу менен 2016-жылдын аягында пайдаланууга берилмекчи. Теңиртоо жергесинде иш сапарынын соңунда өлкөнүн премьер-министри Темир Сариев азыр биз турган Россиялык Русгидро компаниясынын ишине кызыкты. Эсиңизде болсо, Кыргыз-Орус өкмөттөрүнүн ортосундагы макулдашууларга ылайык Нарын жогорку каскадында дароо 4 кесиптин курулушу башталмак. Бирок айрым бир маселелерин чечүүнү улам бул иш азырынча аксоодо. Чынында мында бүгүнкү күнгө 32 миллион доллар өздөштүрүлүп, энергетиктер шаарчасы, асфальт бетон заводдору бүткөрүлгөн. Бирок алгачкы кесиптин курулушу алгиче башталып элек. Ага Кыргыз өкмөтүнүн үлүштөгү жерлери жана мүлктөрү суу алдында калуучу дыйкандарга компенсация төлөп бере албай жаткандыгы себеп. Эгер ушул маселе оң жана чечилсе, Россиялык тарап дагы кошумча каражат бөлүүгө даяр. Жер маселе чечилсе, уставдык капиталга болсо 12 миллиард рублей келет. Бул 12 миллиард рублей болсо 2016 жылдын жана 2017 жылдын толук финансы каржылоосун мындай толук кандуу камсыздандырат. Жерде балдаразы каякта окушат? Нарын жогорку каскадына коңшулаш алыш айылындагы орто мектептин курулушун жүрүшү да өкмөт башчысынын көңүл жаздырымында калган жок. 2 жылдан бери иш кызган бул билим уясынын жалпы сметалык наркы 23 миллион сом. Аны өздөштүрүү Нарындагы жоопкерчилиги чектелген жаңа курулуш коомуна милдеттендирилген. Негизинен бул жерде эмгек ыргагы өзүнүн болгону менен анын алдыдагы жаңы окуу жылына карата аяктары арсар. Şu 1 sentябрга бере албай калдык. Тарчыктыгы светтики, анан суунун тарчыктыгы болуп калды. Атак октябрга берилет деген үмүт бар. Дейинкиси Нарын облусунда жаңы 20 мектеп курулууда. Бирок казынадан каражаттын өпчөп бөлүнүп жаткандыгынан баарысын тең эле өз мүнөтүндө пайдаланууга берилерине ишеним аз. Дегиле быйыл Кыргызстан боюнча 66 мектеп берилет. Ишке кирилип, ушул сентябрь, октябрь, ноябрга чейин баарын киргизебиз. Эмдиги жылга биз 100 мектеп пландаштырып атабыз, жаңы мектепти салуу боюнча. 100 мектепти капиталдык ремонттон өткөзөбүз. Бизде Кыргызстан боюнча 260 мектеп бар болчу, ушул кызыл сызыкка келип калган, аварийный же болбосо жаңы салына турган деп. Ошолордун баарын биз бүтүрөбүз. Мындан тышкары Темир Сариев Нарын шаарындагы ички жолдордун курулушуна жана жылуулук берүү ишканасындагы алуулуктар аракеттерге да күбө болду. Бөлөкбай Шеримбеков, Чолпонбек Абасов, Коомдук биринчи канал, Нарын облусу.